Биздин чоңдордун бирөө Аравияга барып, арабтардын байлыгын көрүп айтат дейт: «Ой, силер бай экенсиңер. Кудай Таалам бизге дагы ушинтип бир күн байлык берип койсо, биз дагы силердей бай болуп, башкаларга жардам берип калат элек. Бизге дуба кылгылачы», — деп, тиги биздин чала чиновник тияка сурап атат дейт. Араб айтат дейт: «Силердин жериңерге баргам. Силердин жериңер семечке чагып кетип атып, адашып кетип, оозуңан бирөө түшүп кетсе, ошол жерден өсүп кала турган жер. Силердин жериңердин үстү дагы алтын, асты дагы алтын. Элиңер меймандос. Биздин жерибиз кум, иче турган суу дагы жок. Даракты топурак алып келип эгип, анан түбүнө суу алып келип куюп, араң араң сиз деп атып өстүрөбүз даракты. Бирок Кудайга жакын болгон экенбиз, акылыңа келбей турган деңизден нефть чыгарып берип, Кудай Таалам ырыскыбызды кенен кылды. Силер дагы Кудайга жакын болсоңор, Кудай Таалам силерди кур койбойт», — деп жооп айтканын айтып беришет.